Бул жер Шамбург экен да, туугандар. Прат Авеню улицасы могу жер. Ассалому алейкум, достор. Шамбургда ушундай TNT Pro деген тонировка, наклейка, любой форматта чыгарып берет экен. Мына, инстаграмы бар экен, телефон номерлери бар экен, туугандар. Азыр ичин көргөзүп коеюн. Бул жакта инилерибиз болот. Анан эң негизгиси, билесиңер да, таксисттердин көбү жана жолдо жүргөндө аябай ысыйт. Ошолорго да сонун. Моодо вообще ысык жок да. Мына, кармап турасың. Моң кылсаң, кадимкидей колуң. Мына, өзүңөр келип деле көрсөңөр болот. Бул да ысыйт. Бул да бир аз слабыйраак. Бирок моодон вообще ысык жок го, могу кармап турсаң, муп муздак да. Могу тракистерге аябай сонун возможность да. Баягы жолдо жүрөсүң, чарчайсың, аркы берки ушундай. Муну солнцезащитный пленкадан чаптап алсаңар, мощный болот. Ушул жерде мындай современный, өтө последний технологиялар менен чыгарат экен. Кол менен кыркмай жок экен, туугандар. Кол менен кыркмай жок. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Как Қош сиңер? келдиңиздер. Иә. Осы бізді Принт Промен шығарамыз. Бізде последний жаңа технологиялармен бүкіл барлығына чаптайтын бүкіл бізде нелеріміз бар, материалдарымыз бар. Бізде әртүрлі заказдар келіп түсіп жатады. Мысалы, осындай неге, тракторға немесе машиналарға жабыстыруға деген. Аркасынан оңой кылып, патриотский орнаменттерден, ушундай гербтерден чаптап коет экен. Флагтары шығып жатады әртүрлі. Сен бул жерден тонировканы жөн эле баягы эме менен эмес, кол менен эмес, машинка менен кыркып коет экенсиңер да? Иә, бізде екінші машина бар, ол бізде гаражда тұр, оны қазір көрсетсеңіз болады. Сол жақта тонировканың жаңағы несін салып, өзі автоматически бізге қырқып береді моделімен барлығы. Жүрбөйсүң, убакыт болсо ошону көргөз кой, Көрсөт. брат. Иә, көрейік. Жүргүл, азыр көрөлүк бирге баардыгыбыз. Жакшы возможность да. Мына, Шамбургка келесиңер, любой тонировканын любой форматында, жанагындай күн өтпөй турган, прям бетон кылып чапталсаңар деле. Билесиңер го, Америкада баардыгы возможность бар, эч ким унчукпайт. Карагыла, мону өзүнчө эле баягы Бишкектеги детайлинг центр бар го, ошондой кылып жасап коюптур. Карагыла, келесиңер. Прям негизи Америкада момундай жок да, болсо дагы өтө аз, именно кыргыздарда. Ассалому алейкум. Мына, өзүм иним биякта, өзүм иним кызмат кылып атыптыр, биякта иш кылып аткан экен. Ассалому алейкум, Айтмат, кандай ден соолуктарың, жакшыбы? Ден соолуктар. Кара Көлдүн кулуну десе болот да, муну Жалал Абад областынын. Жердешпиз такы. Жердешим да, жердешим. Мына, өзү көптөн бери чакырып жүрдү эле, мына келем, ана келем деп. Ушу боюнча убакыт ушинтип калды. Ушундай аппараттар бар экен, туугандар. Эч убакта 1 миллиметрин да минус эмес, 1 миллиметрин да плюс эмес, өзү кесип, полный дайындайт экен. Приложениядан полный жылы моделин жазып туруп, жерде мынакей жылы жазылып турат. Форд Макс деп турат ушу менен. Ушундай экен, туугандар. Полный айнектерин чыгарып берет да, мына артын, алдын. Бүттүгүн Өтө мощный технология. Баягы кол менен кыркып, баягы линейка менен митмей жок. Жок, андай жок. Сразу чип чип. Чыгарып туруп эле, баягы тазалап, полный ордуна коюп. Анан карабайсыңар, туугандар, канчалык кандай машина болбосун, баардыгына мындай серьезный кабыл, мындай серьезный карашат экен да. Биздикиндей эмес да. Баягы мына эми бул балдар, карасаң, таптаза да. Таптаза болуп турса да, момундай чүпүрөк эмеден, материалдардан салып, мындай клиентке болгон эме жасайт экен да, услуга. Өзү негизи эми биягы деле мындай таза деле эмес болуш керек, мына, таза деле эмес да. Бирок ошондо да моундай салып, идеальный болушунча, максимальный мындай жакшы эмелерди көргөзөт экен да, сервистерди жакшы, өтө жакшы сервистерди. Карагыла, таптаза, мощный. Бул жерде химчистка да кылабыз. Химчистка да кыласыңар? Полировка, машинанын сыртын полировка кылабыз, фараларын полировка полностью кылабыз, пленкалар чаптайбыз алдына, ошо баардыгы бар. Силер еще бул жерден шумоизоляция кылсаңар, жакшы болуш керек дейм да. Шумоизоляцияны кошуп кетсеңер, эгер химчистка кылганда полный ачылат да. Сен ооба кылсаң. Ошо бир эки баланы коюп, мен ушу сунушумда эми по любому баягы химчисткага деп келет, машина полный алынат да, баягы ковер савер, сиденье пиденье полный алынат. И ошондо жанагындай шумоизоляцияны чаптап кетсеңерчи. Анткени билесиңер, Америкада. Жолдор бетон, шум, машина көп. Дальнейший караштырышат, если что, чалып, жакшылап сураштырсаңар, может, шумоизоляциясын деле кылып берип коет. Салонда флагдарды кошуп, полный капот сапотторго любой чаптап беребиз. Любой берге кааласаңар, любой мындай эмеңерди жаздырып алсаңар болот өзүңөрдүн дизайниңер менен. Инстаграмды, Ютубуңарды, Тиктогуңарды ушундай жаздырып же Кыргызстан деп мындай патриотический орнаменттерди чаптатып койсоңор болот. И бул жерде тракисттер көбүнчө, мен өзүм тракистмин да, тракистмин. Анан баягы жолдо кетип атканда, в сторону Калифорния кетип атканда ныксыра уйкуң келет да, аябай ныксыра уйкуң келет, күн тиет. Анан силерден угуп калдым да, ошого сонун пленкалар бар деп. Ал жерден азыр текшерип да көрдүк. Ооба. Колуң монтсең, кадимкидей муздак го терезеге даже кол. Ошондойлор бар экен. Болот 50 проценттик, 70 проценттик, 90 проценттер болот. Алар уже как лобовой сыяктуу болуп турат да, көрүн, тонировка билинбейт. Жок, бизге го. Ошого PlayStationга, тияктага киргенге да ошол жакшыраак да. Ошо жакшы, мындай прозрачный эле, бирок күн өтпөйт. Күн ысык. Салкындап кете берет экенсиң, туугандар. Өзүм монтип колумду тийгизип көрдүм, вообще кайф. Мен өзүм ошодон чаптаттырам, буюрса чаптатып берем вообще. Все, туугандар, азыр өзү дагы бир сыйра дополнительный видеолорду экинчи видео кылып жүктөйбүз. Келгиле, адрес, телефон номериңди айтып кой, Айтмат. Адрес түнө жазып кетесиз. Түнө жазып кетебиз, а, полный телефон номер, адрестерди. Все, баардыгыңарга ассалому алейкум, туугандар. Ассалам. Тияк бияка бара бербей, мына өзүбүздүн инибиз, өзүбүздүн мекендешибиз келип, тонировкаңарды чаптатып, соп сонун услуга кылып кетип кетет, туугандар. От души бири бирибизди поддержка кылып жүрөлүк. Ооба, рахмат сизге. Обязательно ушул жака келсеңер, менин атыман келсеңер, бир аз болсо да скидка кылып берет. Бар, ооба. Болду, туугандар, все, салам алейкум.